11 декабрда жергілікті кеңешке шайлаумен бірге референдум да болот да. Эмне болгон референдум? Ал жакта эмне каралат? Кабарың барбы? Кабарым бар. Референдум боюнча. Ал жакта кайсы маселе каралат мисалы? Катышасыңбы? Мен катышпайм, бирок конституцияда уккам. Конституцияга өзгөртүү киргизилет, бар. Барабыз, кантип барбайбыз? Эс Кыргызстан эмес чечилип атпайбы ал жерде? Ал жакта ошо референдум эмне турган референдум? Конституцияда, конституция жаңылап өзгөрүп атпайбы? Көп маселелер каралат. Көп маселелер. Мисалы үчүн сотту кайра шайлоо боюнча кандай, конституцияга мурунку туура келген, туура келбей калган закондорду оңдоо боюнча көпчүлүк учуру закондорду оңдоо. Президенттин эмеси азайып, таасири. Премьер-министрдики көбөйөт дейт. Министрлердин баары жашоошо премьер-министр менен болуп аткандан кийин анысына макулмун. Эми референдум эгерде Атамбаев кетсе, башка президенттер келип, дагы баягы мурунку президенттердин иштеген иштерин кайталабаш үчүн жана президенттикти монополияга айландырбаш үчүн премьер-министрдин эле полномочиясы көбөйөт. Жок. Референдум боюнча? Жок. Уккансыздар? Жаңылык көрбөйм да, негизи интернеттен эле окуп коем да. Аны кызыкпаптырмын, саясатка көп эле кызыга бербейм. Менде толук маалымат жок, мындай эмнеге шайлоо берет. Оюмча көбүнчө эле бүт элдерде мындай маалыматы жок да. Эмнеге шайлоо берет, бул референдум өткөндөн кийин эмне өзгөрөт? Жок, кабарым жок бул боюнча. Сиз анеге, сиз өзүңүз барып катышасызбы? Шайлоого катышам, референдумга барам. Сиз барып катышасызбы шайлоого? Ооба. Сөзсүз катышам, ооба. Барасызбы? Барам. Катышам. Биз пенсионерлер барабыз. Шайлоого да барабыз. Чоң рахмат.